Бул кимдеп тааныбай турсаңыз, ырчы Айгерим Расулкызы. Суперинфонун башкы бети үчүн сексуалдуу мейрман айымдын образын жаратууда. Дискотека түнкү Бишкекте. Бир кезде ушул хитти жаратып, учурда мындай ырларды такыр эле таап, ырдай элегин байкап эле жүрөбүз. Буга эмне себеп? Негизи эле Айгерим эмне эле көрүнбөй кетти десе, ал азыр ырч эмес, кунфу боюнча чебер болуп кетиптир. Бери кел, сестренка. Өзүң бери кел. Месса! Ме! Албетте, бул образ таспада деңизчи. Ал эми жеке жашоодочу. Эмне иш менен алек болуп жүрөт десеңиз, анда калган маекти ооз ачарга калтыралы. Ооз ачар демекчи, Айгерим орозо кармап жүргөн учур экен. Биринчиден, орозо кабыл болсун демекчимин. Айтсаң, канча жылдан бери орозо кармап келе атасың? Негизи буга чейин бир гана жолу кармагам орозо. Азыр ошол жылы кармадым. Экинчи жыл, да? Бул экинчи жыл болду кармаганыма. Ошо көп учурларда баягы концерттерге барып, концертке даярданып, баягы тойлордон чарчап келип, же киноларга тартылып атканда чарчап кармагач эмесмин. Кичинекейинде ошо кармаганда баягы окшошчу эмес да, кармап унутуп калчумун көп учурда. Анан азыр болсо жакшы эле кармап атам буюрса. Ырчы кыздын эң башкы максаттарынын бири кино тартуу эле. Демек, ал кыялдар көпкө күттүргөн жок окшойт. Учурда Айгеримдин кино жаатында жетишкен ийгиликтери аз болбосо да жок эмес. Аны мен ошо кичинекейден мурун айтып өткөндөй, баягы индийский кинолорду көрүп кызыгам. 3 жашымдан баштап башында, анткени индия кинолорунда бий бар, ыр бар, мастерство бар актерлук дегендей. Ошондуктан мен баягы кичинемден баштап ырда бийлеп, анан кийин ырдап, андан кийин киного тартылып, баягы ошондой ойлогом да, ошондой болот депчи. Ошол ойлогонум ишке ашты. Эми азыр болсо, баягы кандай айтсам, киного тартылгандан кийин биротоло ошонун майын чыгарайын, биротоло кинонун дагы түшүнөйүн, кинонун кухнясын дагы түшүнөйүн деп көпкө эми көптөр болбоду, бир 2 жылдын убактысында ошо киного көп аралашып кеттим да. Ушунчалык аралашканыман баягы өзүм да кино тартканга кызыгып, өзүм сценарий жазганга кызыгып, Жаныш Кулманбетов агай менен көп жүрүп калдым. Бирок негизи эле эң биринчи жол ачкан бул Геннадий Базаров болду. Ошол Геннадий Базаровдун Жаннат тасмасынан кийин тартыла баштадым. Андан кийин Жараланган турналар, Мен сага ишенем, Братандар дагы бир тасмага тартылдым азыр. Аганын атын айтпай эле коеюн. Ошол Братандар 2-ни өзүм тарттым. Биринчисинде өзүм тарттым. Ошо ошондон улам кызыгуум пайда болуп, ошол убакыттын ичинде баягы кинодо жүрдүм да. Бирок азыр жаңы ырларымды жаздырып, дагы деле ошо жаңы клиптеримди тарттырып дегендей кайра эле ушул мурункундай калыпка келип атат да. Кандай ролдорду аткарып жатасың ошо Братандарда? Башкы каармандыктар болсо керек. Братандардын сценарийин өзүм жазганмын. Өзүмө жазыптыр. Өзүмө биринчи жазып атканда Сайхал деле сөз жаздым. Сайхал Сайлоокасын элестетип, анын ошо характерин, ошо көп нерселерди элестетип, ошонун характерине окшоштуруп жазып, анан кийин өзүмө окшоттум. Тасмада кандай кызыктуу учурлар болду? Кызыктуу учурлар көп эле болгон. Мисалы, Братандарда тартылып атканда Ош базарга барып, Сайкал экөөбүздүн бийлеген жерибиз бар, индийский бийлеген жерибиз. Ошондой бийлеп атканда баягы элдер өздөрүнчө эле топтолуп, концерт көрүп атканда болуп, биз дагы өзүбүзчө ушундай бийлеп, а Сайкал болсо баягы эркекче кийинип алган, эмелерди париктерди кийип, башкача кыска париктерди, мурун сакалдарын тарттыртып, ошондой башкача болуп алган да. Мен дагы индианка болуп кийинип, баягы элдер ушунчалык көптүгүнөн тартып, биринин үстүнө бири ашып, ушундай башкача эмоция болду да. Todo ki na palo ki duniya hai dil walon ki ha guru ki na palo ki duniya hai dil walon ki has ke jiye has ke mare hum jaise dil walon ki o guru ki na palo ki
жолдо дош базарда иши кала алган десең дөө эмес. Чиңе жок кала. Чиңе жок анан көбү чалыптыр да, мен сетканы карасам. Ошо чалыштыр көп анан кайра чалсам, эмне кылып жүрдү бар ош базарда? Эмне билеп жүрөт деп коебуз деп атам. А тартылып аттык десек, а деп атам. А бир жерибизде бар. А бирөө тойуна эле кирип кетебиз да. Тасмадачы. Бул бир гана тасмада эмес, жашоодо да ошондой болот да. Атамды тойго чакырышкан экен эле, ошол тойго биз бизди чакырса деле өзүбүзчө барып, отуруп, кинодо баягы тамактанып, тамактанганда да баягы ушунчалык жуукунуп, биз деген кинодо жетим кыздарбыз да, жуукунуп, тамактарды ушундуп, шашып, жеп, жеп атсак, элдин баары бизди карап, таң калып, эс алып калышты да анан кийин. Тойдо. Курсаң тойбой атабы? Камерабыз болсо баягы анча билинбей турган камера менен тартып жүрөбүз, элдерге билинбейт же элдер тойду тартып атат деп ойлош мүмкүн. Анан ошондон улам баягы биз ушу жеп атсак элдердин баарын моонтуп карап турбула экен, эмне болгон тамак көрүп атырбычы, элдер билип атса кошо барып моонтуп бийлеп анан кийин ошо баягы тамак жеп отурганда эт келип калды. Эт келгенде эт десек элдердин баарын мага карап башкача болушту да. Ошондон улам баягы көп жерде акыр албетте айтылды, бул братандар деген кинотасмасына тартылып атат деп айтышты. Айткандан кийин элдер сүйүнгөндөн кол чаап жиберишти, ошондо элдер түшүнүштү. Так стоп, только күлбөгүлө десин, айтып берип эле жок. Так кеттик. Начали! Бет урула. Мен батылча. Мен батылчам. Вот хорошо. Вот хорошо. И бас барабыз үйгө. Арткан эрчим. Вот хорошо. Так, давай. Ушул эле тасманын экинчисин оштон тартмак болгон ырчыгыз, ал учурда кино тартпай эле тойлордон көп чакыруу алып, аз да болсо акча топтоп, киного кетчү каражатты актап алдым деп тамашалап күлөт. Кызыгы айыл жергесине иш менен барып, эс алганга дагы жетишкен. Айылга барганда, Жалпак ташка барганда, барсам ошо өтүп баратсам баягы тоолорго ал жер тоо да, Жалпак таш, анан жөн эле жүрө бересиң да өзүң каалаган жерде эле. Анан кийин ошо жүрсөм эле баягы уй салып аткан экен бир эже, анан кийин уй салып атканынан мен дагы саап көрөйүнчү дедим да десем, ой айгерим сенсиңби дейт анан. Ооба десем, кел сай бер, бирок сай аласың, кантип сайсың дейт анан. Кантип сайтпын деп алып анан кийин мындай сайсың дейт анан кийин алып туруп саап атам. Саап атсам дагы бир эжелер келип калды. Эжелер келип анан кийин ой сүрөткө тартып алалычы деди анан кийин мен да тартып койгулачы деп өзүмдүн соткамды берип тарттыртып уй менен сүрөткө түшүп аябай сүйүнүп алгам. Апамдар келсе кырсын да көргөз, мына көрдүңөрбү мен уй менен түштүм сүрөткө уй менен түштүм сүрөткө деп подружкаларым көрөбүз, көрдүңөрбү мен уй менен түштүм сүрөткө десем, элдердин баары эле сен как будто пил менен түшкөн баягы көбүнө көргө айтсаң ишенбейт да, уй менен түштүм деп уйун жана уй салдым десем ошентип айылда эжелер да таң калган чыгар уй менен түшүп. Албетте таң калып көбү мен менен сүрөткө түшсө мен уй менен сүрөткө түшүрмү. Айгеримдин айтуусунда анын жүрөгүн багынтууга бир дагы жигиттин духу жете элек экен. Балким бул сыр болуп жүрбөсүн. Андыктан айгерим жылдыздуу жигиттерге издөө салат. Өзгөчө көздөрү күйүп турган адамдар менен сүйлөшкөндү жактырары сыр эмес. Муну менен кепти анын жеке жашоосуна бурмакчы болдук. Куда түшүп атышат, бирок азырынча жашымын деп ойлойм. Ушу ата энем деле ошондой эле ойдо. Эми азырынча ушунча баягы ушунча убакыттан бери тапталып келип анан азыркы маалда турмушка чыгып кетсем бул туура эмес болот деп ойлойм да. Ошондуктан азыркы учурда менин оюм баардыгы ушул карьерада. Болгону баш тартып койдум деле эмес, болгону азырынча кызыма эрте деп апам жооп берет. Анан ким билет, балким бир топ убакыттан кийин кайра эле ошол мырзалардын бирөөсүнө турмушка чыгып калам. Мисалы кандай бакытты табыш үчүн ал үйдө мен
баягы өмүр бою жашайм, ошол адамдар менен турабы. Ал адамдар менен чогуу тил табыш үчүн көп нерсе жасашым керек турабы. Келиним билет жасашым керек. Андан дагы жакшы болушум керек деп ойлойм да. Ошондуктан мен кайрылып түшпөйүн ошол жерден аракет кылам. Өмүр бою аракет кылып өтөм деп ойлойм. Бактылуу болуш үчүн. Сырттан карап сын айткандар, өзгөчө көп адамдар Айгерим бой көтөргөн кыз деп ойлошот экен. Адам мага кандай мамиле кылса, мен да аларга ошондой мамиле кылам. Жөнөкөй болсо, мен да жөнөкөймүн. Ал кыйынбы, мен андан өткөн он эсе кыйынмын дейт. Баса, карманыбыздын чын эле мыктылыгынанбы, айтор артынан түрдүү кептер ээрчип бүтпөйт. Мындай дагы ушак кептер айтып кетти эле да. Расул кылса Айгеримди ала ашып кетипти деп. Буга кандай карайсың? Бул албетте ушак туура эмес. Негизи эле азыркы учурда баягы айтып коюшат го, теректин башы шамалсыз кыймылдабайт депчи. Туурабы? Демек чын экен да. Жок. Жок. Шамал болбосо теректин башы кайда кыймылдасын дегенде. Бирок азыркы учурда шамал болбосо деле кыймылдабайт. Же болбосом шамал кылбасаң деле элдер акырын алмасыздан акырынан теректи кыймылдатып коет экен да өздөрүчү. Азыр ошондой мал болуп калыптыр да. Мисалы мен андай ушактарды укканда элестеткиле өзүм үйдө жатам, мага чалып ошондой ушактарды айтышат. Башка адам жөнүндө уккандай болосуң да. Мисалы болбогон нерселер деле баягы кээде таң каласың, ушуну кандай адамдар чыгарат депчи. Бир жолу болгон Айгеримди атып кетишип Кудай сактасын эми. Кудай сактасын болгону баягы мен таң калганым апам ошол мага угуп калыптыр, апам айтыштыр. Апам сезген. Мен үйдө болчумун. Апам мага чалып, сен каяктасың дейт да. Мен үйдөмүн дедим. Мисалы мага азыр чалып сени атып кетишиптир деп ойлоп айттым, апа мен үйдө отурам убакта. Ошондой учурлар көп болот да, мага өзүң таң каласың. Апам көрсө угуп алып баягы ойлоптур да, чындап элечи. Бирок эмне себептен мени атып кетиш керек? Баягы ушактын дагы чеги болот да, туурабы? Кээ бир ушактар ушунчалык фантастикалуу да, башкача. Ошо. Дагы айтып калды эле, 7-апрель болгондо Айгерим ошо мага кысым Бакиевдин үйүнөн чыкты деп да айтышты эле да, аябай дүңгүрөп кетти эле. Ушул окуянын канчалык, ушул ушактын канчалык деңгээлде чындыгы бар, калыпты? Албетте бул ушак калып. Негизи эле Бакиевдерге, башкаларга мени канча жабыштырып жүрүштү. Абдан көп жабыштырды десем болот. Бирок албетте мунун баарын ушактарды ким чыгарган деп биз көп изилдедик. Ушактарды жаныбызда жүргөн эле шаарчы адамдардан эле чыкты. Болгону бул иш боюнча сотко чейин барды, экспертизага чейин барды бул иш боюнчачы. Анткени көптөгөн ызы чуулар болду. Албетте мунун баары жалган да. Мисалы мен апам болсо баягы гезитке дагы берди, телевидениега да берди, ким ушул ушак боюнча ким таркатып жүрсө бизге чыккыла депчи. Мисалы Айгеримдин жаман жүргөнүн, же Айгерим мындай туура эмес жүрөт, же бул жерде ичип атыптыр, же бул жерде чегип атыптыр, же жаман жүрөт деген болсо мына ушул чыккыла силерге вознаграждение бар депчи. Гарантируется вознаграждение деп. Анткени чындыгында мен атып жүргөм да, бул актан эмес. Болгону жалган жалап ушак баягы үстүмө жабылып калса кызыктай болот экенсиң да. Бирок мен айткым келет, орусча айтканда грубо болсо грубо болсун, мен өзүмдүн актылыгымды далилдөөгө даярмын. Ушунча болуп калды айта алам. Мисалы эгерде ушунчалык эле кимдин ким экенин билгиңер келсе, көрөрмандарга да айтам, кимдин кандай жүргөнүн билгиңер келсе, анда мына бүт кыргыз шоу бизнесине бойдок кыздардын баарын чогултуңуздар. Чогултуп грубо говоря гинекологический экспертиза өткөзөлү, кимдин ким экени ошондо билинет. Мен мисалы даярмын, мен макулмун, мен биринчи катышам ошогочу. А ким катышпайм десе ошондо гана билесиздер деп ойлойм кимдин ким экенин. Ушунчалык ушактар чыгып кетти мен жөнүндөчү. Эгерде өзүңүздөр байкасаңыздар, Австралия кетиптир, Турция кетиптир, каяка гана кетиптир деп турам. Мен Кыргызстанда эле жүрдүм, эч кандай андай бирөөнүн үйүнөн же Максим Бакиевдин үйүнөн чыккан жерим болгон жок. Максим Бакиевди мен телевизордон гана көргөм чындыгындачы. Мен айтмакчымын, бул ушак туура эмес. Эгерде ишенбесеңиздер жанагындай өткөзүңүздөр деп мен айтып атпаймынбы. Мен андан эч качан качпайм, коркпойм дагы.
Анан чындыгында бирок албетте бардык кыздарды топтоптур өткөзсөңүздөр жакшы болмок да. Кыргыз шоу бизнесинде баягы кайсы ырчы айымдар менен атаамаштык көбүнчө биздики ошо көрө албастык деп болсо ушундай болуп жүрөт. Мен көрө албастык деп мен деле айтпайм. Болгону атаандаштыкты мен бир гана мисс шоу бизнеске катышканда билдим. Мисс шоу бизнесте конкурс өттү, сулуу конкурсу. Ырчылар мен сулуусу. Ошого мен катышып атканда ушунчалык таң калдым да. Эмне дегенде мен эч качан эч кимди атаандаш көргөн эмесмин да ушул ороз айында да. Болгону ошол таң калганым баягы конкурс бүткөндөн кийин мен уттум. Мен уткандан кийин баягы кирсем столго. Шведский столго кирсем баардыгы турушуптур да. Баардыгы туруп анан ой айгерим келип сөз айтып койсун деп ушинтти да. Ой айгерим келип тос айтып кой деген келип мен айтайын деп атсам ошол ырчы кыздардын баардыгы эшикке чыгып кетишти да. Ошондо мен ушунчалык нааразы болгом да ай ушунчалык экен да депчи. Ушундайга барат экенбиз да депчи. Анан кийин ошондо мен байкагам атаандаштык ушунчалык күчтүү экен депчи. А бирок мен өзүм эч качан эч кимге атаандашкан эмесмин. Анан мен кийингенимде эле айтып жүрүшөт мен айтарым мен кыска юбкадан башка восточныйдан башка деле анчалык кийген жокмун. Менден тышкары деле мисалы баягы купальникчен эле мындай билип атышат бирок аларды сөз кылган эч ким жок. А бирок эмнегедир мен узун көйнөктөрдү кийип чыкканымды кыргызча кийип чыкканымды эч ким сөз кылбайт. Чындыгында айтканда мен кыргызча кийимдерди көп кием да. Бирок аны эч ким сөз кылбайт ушу кыргызча кийип алып бер депчи. А мындай кыска юбка кийип койсом эле эл баары эле сөз кылат. Албетте эми анткени себеби мен кыска юбка кийгенде мага башкача отурат дейм. Мисалы мен кийгенде кыска юбканы курбуларым кийип көрсө аларга узун болуп калат. Мен кийгеним кыска болуп калат. Анткени бутумдун узундугунан болуп себеп деп ойлойм. Мени көрө албайт шаар десем да элдер ай бул эмне болуп алган дейт да. Көрө албайт деген нерсе бул башкача. Мисалы жакшынаа болуп турса да кээ бир адамдар ошону ушунчалык көргүсү келбейт экен да. Ушунчалык жакшынаа болуп турса дагычы. Мен ошондой адамдарды көп байкадым. Анткени жаныма келип мактап көйнөгүмдү сурап артыма барып жамандап дегендейчи. Ушундай учурлар болду элек жакын. Албетте андай учур көп болот да. Мисалы менин көзүмчө эле жаманалат дагы алыстан мен аны угуп калганда жаныма келип мактайт. Аны мактаганда адам таң каласың да ушунчалык. Ушундай адамдар көп жолуп турам. Кимдер мисалы башка? Эми ал ырчылардын арасында бар, бичилердин арасында бар. Аны мен азыр айтып отурсам туура эмес болуп калат да. Баары бир баардыгына жагыш кыйын экен. Мисалы ошону айтып өткөндө баягы Бионстун ырчына мен абдан жактырам. Ошону кандай көйнөк тиктирген ошол фасонду, ошондой эле баягы стилде. Ошондой эле стилде, ошондой эле баягы цвети да полностью ошондой кылып тиктирген. Ошондой кылып тиктирип сүрөткө түшүп, интернетке киргизип койсом, аны ушул кантип ушундай кийесиң, это же без вкусица деп орусча айткандачы. Ошондой нерселер жазышты да. Жазышты анан мен аябай таң калдым да. Көңүлүң ичти бир жагынан. Ооба, мен ошондо гана сездим ушу баары бир баарына жакпайт экенсиң. Баары бир ошол икона стиля э. Дүйнөлүк жылдыздын дагы икона стиля. Дүйнөлүк жылдыздын дагы баары бир көйнөгүн көргөзсөң дагы баары бир жакпайт экен деп ойлодум да. Ошондон улам мен оюмда өзүм кандай кааласам ошондой кийинем деген ойго келдим да. Менин айтарым жагат деп көп айтат да. Мен жеке жашоодо же шоу бизнесте жүргөндө баардыгы эле жагат деп айтышат. Жакпайт деген уккан эмесмин. Жакпайт деп мен бир гана ошо интернетте эле бир жерден окуп калбасам айлакам менен жок. Өзүңдүн стилиңди алмаштырайын деген оюң жокпу? Чачыңды кыртып салып же кыска кылып дегендей. Жок. Жок, стилимди өзгөртөм бирок кандай кылып өзгөрткөндө да чачымды кыртпайм. Парик кийишим мүмкүн, анткени өзүңүздөр билгендей бир тасмага мен парик кийип түштүм. Эми стилимди азыр мындай кылып алмаштырам деп толук айта албайм. Алмашкандан кийин көрөсүздөр деп ойлойм. Бирок чачым кыртылбайт да. Кандай болсо дагы эми
Kanca zırhlı tarif var bu? Bu çarşı ben şu üç çarşımın başta öyle üstü kırkan mesin neyse. Şu üçün ne kişinin tüzdöp durmasam. Uzun çarşı da alıp çürüş Gede bu oldu şu ara. Eşikte yapkanda, maçtan eşinde yapkanda kınçılık alıp çarşım koşu. Aynekte yapkanda aynek bir koşu. Yolosa bu uçurda bayağı canında oturup o. Canına kim otursa oşu oturu alıp canına. Uşunda uçurlar öp olur da. Cemde canına öp paratörle çarşı bir gün kalan uçurda öp olur. Oşunda uçurda öp tanışkan değilim. Sen tam aynı var mı? Кезде гаучилар бул чачымды айнектен чыгып калганда баягы машина токтотуп чоңгуз чачыңыз чыгып калыптыр. Чачыңыз чыгып калыптыр деп айтат. Ушундай учурлар көп болот да. Анан мен чачыма көп таанып, мисалы кээде анча таанылбай, чим тааныбасын деп ачык тааныласам деле чачыма таанылышат да. Бир жерге барар да, эгерде мен тааныласын деп калсам, же баягы эки паригим бар, бири кыска. Карайганы кийин бири блондинка. Ошол экөөн бирөөсүн кийип ачыктан алып ойноп жүрөт. Таанышып калат анда да. Анда деле таанып, анда деле эгерим эмне болгонсуз, эгерим эмне жаам. Келем баары кызыктуу болду. Эми балалыгына кайтып кайрылып көрбөйлүбү. Мектепте окуган учурлар бул дагы өзүнчө кызыктуу болсо керек. Ошол окуган учурларымды көп эле сурайт, ошондо балдар тийиштүү депчи. Анан эми мен да анда чындыгында айтканда абдан мындай шок балдарды урган кыз болчумун, өзүм да мындай балдарча жүргөн кыз болчумун. Анан кийин ошо бир учурда бир учур болуп калыптыр. 14-февралда мага бирөө кат жазып калыптыр. Ал катты мен болсо мага беришти, берип окудум. Окуп турганан кийин ошол баланын жанына барып сен мага кат жаздың эле десем дейт мага карап вот мынакей деп деп туруп угадым эсимде да аябай уруп койгом уруп койдум кайсы классты окушу ал ошо бир канча 5-6 класс болсо керек эле анан кийин уруп коюп анан кийин эме кылдым анан кийин болсо наркы жылы кийинки жылы болсо 14-февраль болду. Февраль болгондо мага кат жок да, эч кимдинчи. Эч ким кат жазбайт да. Коркуп калгандар кой баары. Ооба, баары же коркуп калган уже кат жок да, 14-февраль эч ким. Ошондон кийин эч кимден кат алган жокмун мен. Ошентип эле чоң. Байлап ойбой деп калдыңбы? Жок, мен күткөн да жок. Негизи эле абдан шок болчумун мектепте жүргөндөчү. Анан мындай эле мырзалардын жүрөгүн алып орнун алып андай эле болгон дейсиң. Болгону өзүм мен өзүм жүрүп жасанбаган кыздарга окшоп чачтарын мондай болгон кыз болчу. Маекке чоң рахмат. Мынакей аз болсо да көп болсо да мен үчүн кызыктуу бир маек куруп берди. Мен да ушул бизди көрүп жаткан көрөрмандарга ыраазычылык билдирем. Ошол баарыңыздардын ким орозо кармаса орозоңуз ыргаалуу болсун демекчимин. Андан кийин бул жерде айтып өткөн баягы экөөбүз сүйлөшүп өткөн сөздөр баардыгы ойлойм эгерде баягы кээ бир жерден туура эмес катачылып кеткен болсо кээ бир жерде орусча сөздөрдү кошуп кеткен болсо кечирим сурайм баарыңыздардан. Болгону баарыбыз эле ушу күнүмдүк жашоодо орусча сөздөрдү кошуп көнүп калыптырбыз. Ошондуктан баарыңарга ийгилик каалайм. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бакыттын нуру чачырап турсун. Баарыңыздар бактылуу болуңуздар. Эң башкысы адам бактылуу болсо сулуу болот, бактылуу болсо ийгиликке жетишет деп ойлойм да. Ошондуктан баарыңыздарга бакыт каалайм. Мен Айгерим Расулова, ар дайым сиздер менен.